Так, жаңылы бир эки мүнөт мурун эле эфирди бычып салдым элем. Мына көптөн бери күтүп аткан учагыбыз жыла баштады. Буюрса бул азыр учат. Ушунун ичинде 400 биздин мекендеш отурат. Сыздап мекенине баргысы келип аябай куса болгондордун баардыгы тиги акырындан жылып жаткан учактын ичинде. Бул чоң борт экен. Ушул борттун ичинде биздин жарандар, биздин атуулдаштар отурат. Мындай оң жакка жылат окшойт да. Азыр узатып коелу учакты. Учагыбызды узатып биз дагы кетели. Мындай айнектерден бираз жакшы көрүнбөй деп да. Ушинтип самолеттордун жылгандарын суктануу менен карап калат экенсиң да, Нурсултан. Мындай ар кандай нерсе ар кандай учурда ар түрлүү маана болуп калат экен, э? Баягы эмне видеодо көрбөдүңүз? Коляскада отурган. Ай, көптөн бери аэропортто самолеттордо жылганын көрбөй кыргыздар менен бул дагы бир өзүнчө жаңылык болуп атат да. Мына грузовой самолеттер кетип атат. Тескерисинче башка жакка кетип атат го. Иә. Ушунун артынан эле жүрө берет окшойбуз, э? Албайт. Эми бүгүнкү рейс боюнча айта турган болсок, дагы бир сыйра баса белгилей кетейин. Бир аздан соң элчиликтин расмий пресс релизи чыгат. Ошол жерде көп маалымат айтылат. Анткени эми өзүңөр билесиңер да, түркүн сөздөр болот, анан тааныш билиштер, жалаң жаштар учуп атат, тияк тияк дегендерчи. Алар боюнча да расмий маалымат берилип атат. Хостелде өзүңөр билгендей, 29 марттан бери акыркы Москвадан учкан борт 29 мартта болгон. Ошондон бери бир топ кыргызстандыктар ошол хостелде жаткан да. Ошолордун арасынан дагы көп кишилер чыгып атат да. Албетте алардын көпчүлүгү жаштар болчу. Бул бир жагы. Бирок баары бир деле басымдуу көпчүлүгү бул борттун басымдуу көпчүлүгү эже карындаштар, кош бойлуу, кичинекей балдары бар адамдар. Анан мындай улгайган курактагы кишилер. Анан шашпай деле мындай бир видеолорду көрсөңөр болот, сүрөттөрдү көрсөңөр болот, фейсбукта көп эле чыгат болуш керек да. Эми ошол эле кезде эми нааразы болгондор деле бар албетте. Бирөөнө жаксаң миңине жакпайт экенсиң, бирөөнү ыраазы кылсаң жүзү капа бойдон калат экен деп үлгүрбөгөндүктөн борт резиновый эмес. 29 март, бир жарым айдан бери, э? Бир жарым ай болду, бир жарым айдан бери мына биринчи борт Москвадан учуп атат Кыргызстанга. Анан албетте каалоочулар аябай көп, баары эле кеткиси келет да, мен деле аны туура түшүнүп атам. Ошол анан аман эсен жатып алсын ушул учак. Эмне дейбиз башка? Азыр Кудай буюрса мындан кийин дагы учактар болот деген бизде үмүт бар. Аны дагы ушул диаспоранын өкүлдөрү, активисттер болуп аларга дагы өзүнчө рахмат айтыш керек. Мына Кудай буюрса учагыбыз жылып баратат. Кетет окшойт, кетти. Мына туугандар, биздин учак кетип атат.
чындыгында чоң самолет экен. Мына бизге көнчөсү келген момундай эле кичинекей борттор болчу. А бул болсо, ой. Мына ичинде 3 катарлуу борттор да. Шашпай кетип бартат. Буюрса бир аптадан кийин болот деген маалымат болуп атат кийинки учак. Рахмат Айжан, көңүл бурбаганга эле аракет кылып атабыз. Бирок ар түрлүү адамдар бар экен. Көңүлдү оорутуп сөздөрдү деле айтат. Айла жок. Эми эмне кылабыз? Ушул колубуздан келгенди кылып атабыз да. Балким туура эмес кылып атабыз, балким жетишпеерлик өлчөмдө деңгээлде кылып атабыз. Ну ал өзүнчө тема. Учурда аракеттерди кылып атабыз. Кыскасы. Бүгүн Анголага учтубу э? Аябай көп Африкага учуп атат да военныйлар. Бүгүн Гонконг бар экен, э? Будапешт бар экен. Эмне деп Вена деп турат, э? Вена бар экен, Будапешт бар экен. Жакындатып көрөйүнчү. Аман эсен жатып алсын. Самолетиңиз. Жаман оор эме болду, рейс болду, э? Биле. Мындай. Мындай бир алтын талашкандай эле талаш болду да. Арызы мен тарта албайм, көрүнбөйт. Мына куйругу көрүнүп атат. Бирсе кетти. Азыр эми айланып барып жай аягынан чыккыча тартылбайт да. Ладно, кеттик Нурик экөөбүз. Кыскасы мени көрүп жаткан достор, сиздерге ыраазычылык билдирет элем. Ушу дем күч берип кубаттап турасыңар. Силер дем күч берип кубаттап турбасыңар, анда көңүл чөгөт экен. Вот анан иштегиң деле келбей калат да. Ошол себептен сиздерге рахмат. Аман эсен болгула, сак болуңуздар, дес ооруларды карагыла. Буюрса 4-5 сааттан кийин, 4 жарым саат э моюм, 4 жарым сааттан кийин Бишкек учуп барат учак. Ошону тосуп албасыңар, тийиштүү тараптар. Арасында дагы анча мынча жөтөлгөндөр бар экен. Мен бул жерде кишилерди аралап жүрүп байкап койдум. Кылдаттык менен текшериш керек. Кылдаттык менен аларды мындай көзөмөлгө алыш керек. Баягы Оренбургтан келип алып ызычу салгандар дагыдай болбойчу. Ошол туугандар эми көрүшкөнчө саламат тургула. Өчүрөйүн.